Парламент буюрса, мынакей, сентябрдын 1ине чейин тарады депутаттар. Биз, депутаттар, кала беребиз. Анан мен айтып кетчү нерсем, могу Жогорку Кеңештин депутаттарына, чимкириктеринечи, ушул бойдон келбей эле койгулачы, уктуңарбы? Анча мынчаңарды жыга чабастасын жастадым да. Могу Асман шаарына барганда кечээ көлгө, ушу 1-сентябрда өзүңөрчө эле баягы тарап эле кеткилечи. Если честно говоря, баягы суранчы, жүзүңөрдү көрдүм да, парламенттен кыйкырганыңар менен, ошол жерде бири бириңер менен өбүшүп, голубой лесбиянкалар бери жакта калсын, бири бириңер менен жытташып, бири бириңердин көтүңөрдүн жыттап, ошол жерде турдуңар да Асман шаарындачы. А парламенттен бакырып атасыңар, түшүнбөгөн элдер силерди ойлоп атат. Кээ бирөөңөрдүчү, бул кыйын сүйлөдү, бул катуу сүйлөдү, аме депчи. А силер биякта бири бириңер менен өбүшүп, учурашып, жытташып атканыңар менен ишиңер жок. Ошон үчүн мен баягы по любому баягы күзгө деле, декабрга чейин деле тарап кетесиңер го деп эле ойлойм мен делечи. Могу жылдын аягына чейин жетпей каласыңар го деп атам да. Ошон үчүн 1-сентябрда өзүңөрдүн эле баягы таттакка сыйыңар менен эле ким экениңерди деги билгиздиңер. Келбей эле койгула, мен баягы сунушумда. Силердин парламентте барыңардан жогу канча деген мынакей мыйзамды бир эле өткөрүп салдыңар, эй. Канча деген токтомду бир эле кабыл алып салдыңар. Эмне деген токтом, карадыңарбы? Момент пайдаландыңар да, ушу жылдын каникулдун аягында моментте пайдаландыңар да. Канча деген токтом, эй. Ал токтомдо кимиңер канча акча жасап атасыңар, аны мен жакшы эле билип атам. Бирок эл токтом эмне экенин бүгүн билбей жатат. Ошон үчүн менин талабым: келбей эле койгула, уятыңар болсо.